Ыйык Курандагы дубалардан. Бисмиллахи рахмани рахим. Бисмиллахи мажраха ва мурсаха. Инна робби лагафурур рахим. Мааниси төмөндөгүчө: анын жүрүшү да, токтошу да Аллахтын ысымы менен. Чындыгында, эгем кечиримдүү, ырайымдуу. Худ сүрөсү, 41-аят. Бисмиллахи рахмани рахим. Робби инни аузу бика ан асалака ма лейса ли бихи илм. وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. Мааниси төмөндөгүчө: о эгем, чындыгында билбегенимди сенден суроодо өзүңө баш калкалайм. Эгер мени кечирип, ырайым кылбасаң, зыянга учуроочулардан болом. Худ сүрөсү, 47-аят. Бисмиллахи рахмани рахим. وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Мааниси төмөндөгүчө: менин ийгилигим Аллахка гана таандык. Ага тобокел кылдым жана ага гана моюн сунамын. Худ сүрөсү, 88-аят. Аллах Таала баардык дубаларыбызды кабыл кылган болсун.